аналитикалық репортаждар, артүрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мэрим Асаналы. Кыргызстанда эч бир мектеп окуу китептери менен 100% камсыз болгон эмес. Бардыгы болуп республика боюнча мектептер 75% окуу китептери менен камсыз болгон. Мектеп окуучулары совет мезгилинде басылып чыккан китептер менен билим алууну улантышууда. Эң алгачкы пирамиданын байыркы падышалык доорунда бул падышалык 3 жана 6 династияны камтыйт. Фараондор жана пирамидалар жөнүндөгү фактылар жана мифтер. 5-класстын окуучусу Айназик Абай кызы байыркы мезгилдин тарыхына абдан кызыгат. Бирок теманы бир жолу окуп эле түшүнүү мүмкүн эместигин айтат. Анткени фактылардын жана сандык көрсөткүчтөрдүн көлөмү көп болгондуктан 5-класстын окуучулары үчүн бул дайыма эле оңой боло бербейт. Бизге жаңы киргенде тарых кирди. Тарыхтан кичине кыйналганбыз, андан кийин уже окуу көнүп калгандан кийин анан орто кичине келгенде эжеке түшүндүрүп, бир эки жолу түшүндүрүп, анан китептерди көп окуп, анан эле түшүнүп калганбыз. Бирок биринчи келгенде аябай эле эмет болгон. Анткени тарыхтан да көп окусаң эме мурунку адеп китебин салыштырса, адептен тез эле эме болуп калчу, жаттап бирдемке болуп калсак, а тарых китебин эме талачык көбүнчө 2-3 сыра окугандан кийин анан түшүнө баштачак, дейт 5-класстын окуучусу Айназик. Темалар татаал тилде жазылып, терминдер көп болгондуктан ата мекендин тарыхы предмети чоң адамдарга деле түшүнүксүз. Жыйынтыгында предмет окуучулардын кызыгуусун жарата албайт. Дооматтар мугалимдер тараптан да, ата энелерден да айтылууда. 1-класстан 4-класска чейинки китептерчи түшүнүктүү да, мындай жакшы эле айтылган. А 5-класстан баштап окусаң деле тарыхты, например, окусаң деле кайра мындасын чыккыча кайра эле өзүң унутуп каласың. Сложно эметилген, жазылган или мындай которгондон кеткенби, түшүнүксүз болуп калат да. 5 абзац бир эле эмени кайталай берет да, а аны болсо бир эле абзац кылып жазса болот. И ошол болсо аябай сложноораак. Эгерде балдарды урушуп же эмне түшүнбөй жатасың деп аларга түшүндүрүп берсек, кайра өзүң унутуп каласың. Физика, алгебралар деген мындай прямой перевод болуп атат да, дейт Бишкек шаарынын тургуну Салия Бекболиева. Китептерди жазуудагы кетирилген катачылыктарды автордун өздөрү да моюнга алышууда. 9-класстар үчүн жазылган Кыргызстандын тарыхы окуу куралынын автору Мурат Иманкулов бүгүнкү күндө программаны жеңилдетүүчү болгон күч аракеттер жумшалып жаткандыгын белгиледи. Нехватка или отсутствие традиций или опыта написания учебника привело к тому, что окуу китептеринин жазуудагы салттык тажрыйбанын жоктугу 90-жылдарда жазылган Кыргызстандын тарыхы боюнча китептердин мектеп окуучуларына оор жана татаал жазылып калышына негиз болгон. Тажрыйба жок болгондуктан алар илимий тилде жазылып калган. Андан кийин окуу китептеринин бир нече жаңы муундары басылып чыкты. Ошондон кийин гана окуучулардын материалдарды эркин түшүнүүсү жана колдонуусу үчүн окуу предметтеринде камтылган материалдардын мазмунун жөнөкөйлөштүрүү маселеси экенин түшүнүктүү болду. Материалдардын мазмунун жеңилдетүү биринчи жагы болсо, экинчи эң маанилүү жагы окуучулардын өз алдынча талдап ой жүгүртүү жөндөмдүүлүгүн өстүрүү зарыл. То есть разгрузка содержания, облегчение содержания. Дейт педагогика илимдеринин кандидаты Мурат Иманкулов. Андан сырткары жүргүзүлгөн мониторинг көрсөткөндөй, өлкөдөгү окуу китептеринин 60% физикалык жана моралдык жактан эскирген. Окуучулардын көпчүлүгү эски китептерди эптеп оңдоп түзөп колдонуп жатышат. Көбүрө эски китептер, ушуну жана колдонулган китептер, анан жана чекелери айрылып колдонулганда эмелери менен сырты ичи чыгып калган, кээ бир жерлери эме менен чийилген, окуп албай каласың да ошол эме жерлерин. Көбүнчө эски эме математика, анан кыргыз тил. Кээ бир беттери 96-дан 114 ушундай болуп, кээ бир жерлери жок болуп калат да, дейт Айназик. Эреже боюнча китептер эскирип санитардык талапка жооп бербей калганда
5 жыл колдонулгандан кийин алар колдонуудан чыгарылышы керек. Ошонун негизинде кайсыл мектеп кайсыл предмет боюнча канча китепти колдонуудан чыгаргандыгы такталып, ошол мектептердин канча китеп алары аныкталат. Иш жүзүндө андай эмес. Бир да мектеп окуу китептерин зарыл болгон санда ала алышпайт. Окуу китептерин абалы ушундай болуп турганда билим берүүнүн сапаты жөнүндө эмнени айтууга болот? Адистердин айтымында билим берүүнүн сапатынын төмөндүгү мугалимдерге эле оодара салбастан билим берүү системасы сындагы реформаны дал ушу китептерден реформалоо баштоо керек. Анткени окуу китептери мугалимдердин колундагы негизги курал эмеспи? Для того, чтобы учитель работал более эффективно, кроме учебника надо, например, мугалимдердин натыйжалуу иштөөсүнө шарт түзүү үчүн окуу китептеринен башка дагы атайын усулдук колдонмолор зарыл. Окуу китеби негизинен окуучуларга арналган. Ал эми мугалим окуучуга караганда көп маалыматты билиши керек жана алуусу зарыл. Муну аларга маалыматтар ар түрдүү вариантта камтылган. Усулдук колдонмолор берет жана сабакты бир топ кызыктуу өткөрүүгө жардам берет. Бул бизде жетишпейт. Иштелип чыккан жаңы муундун жаңы стандарттары бизге бүгүнкү күндүн талабына жооп берген окуу куралдарынан комплексин иштеп чыгуу милдетин коет. Эгер бүгүнкү күндөгү мобилдик телефонду карап көрсөк, бир жылдан кийин анын жаңысын көрөбүз. Ал эми 3 жылдан кийин болсо, таптакыр жаңы түрүн көрөбүз. Дүйнө бат өзгөрүүдө. Ошондуктан биз билим берүү системасын жыл сайын өзгөртүп тургандай түзүшүбүз керек. Эгер биз ыкчам өзгөрүүлөргө ылайыкташпасак, анда биз артта калабыз. Биз илимий техникалык революциянын заманында жашап жатабыз. Новая система, если мы быстро не будем менять, тогда мы будем отставать. Кошумчалады Иманкулов. Андан сырткары, мугалимдердин өзү билим берүү системасындагы негизги көйгөйлөрдүн бири окуу китептерин окутуу пландарына дал келбестиги болуп жаткандыгы белгилешүүдө. Сокулук райондогу мектептин мугалими Нуркыз Исмаилованын айтымына караганда, көпчүлүк китептер зарыл темаларды камтыбайт. Кээ бир окуу китептеги темалар мурдагы класста окутулган материалдарды улантпай, алар менен байланышын жоготкон учурлар кездешет. Ушундан улам мугалим башка булактарга кайрылууга аргасыз болушат. Бул мугалимдерге белгилүү бир ыңгайсыздыкты жаратат. Кыргызский классах особенно нехватка идет учебников по точным наукам. Окуу китептеринин жаңы предметтик стандарттарынын кабыл алынышы жана окуу китептери мазмуну жана сапаты боюнча сынактан өтөт. Ал жерде окуу китептери жооп бере турган атайын критерийлер көрсөтүлгөн. Ал критерийлерге ылайык китептин мазмуну жана материалдардын маңызы окуучуларга түшүнүктүү болуусу зарыл. Кошумча материалдар да мыкты болуусу шарт. Бул окуу китептери окуучулар үчүн окуу китеби, окутуу колдонмосу жана жумушчу дептерден туруп окутуунун методологиялык комплекси катары чыгарылат. Башталгыч класстарда жумушчу дептерлер милдет түрдө болушу шарт. Ал эми чоң класстарда зарылдыгына карата чыгарылат. Мугалимдер үчүн ар бир предметтик китептин методикалык окутуу колдонмосу болот. Муну менен мугалимдин иши бир топ жеңилдетилет. 23 ученика, то учебники рассчитаны только на 15 или на 17 человек. Это, конечно, тоже большая проблема. Дейт ал. Бул көйгөйдү чечүү үчүн Билим берүү министрлиги ушул жылдан тарта кабыл алган жаңы предметтик стандартка ылайык жаңы муундагы окуу китептерди чыгара баштайт. Биринчи класстан тарта 11 класска чейин жаңыланган предметтер заказ кылат. Бул мектепке билим берүүнүн жаңы системасы боло тургандыгын Билим берүү министрлиги белгилөөдө. Мектептердин китепканасынын фондору толук жаңыланат деп айтышууда. С принятием новых предметных стандартов учебники будут проходить конкурс. Жаңы мындагы окуу китептерин окутууга киргизүү 2017 жылга пландалууда. 2016 жылдан баштап окуу китептерин сынактык негизде тандап алуу иши башталат. 5-чи класстан баштап 11-чи класстардын жаңы мындагы окуу китептери 2017 жылга карата окутуу мекемелерине түшө баштайт. Окуу китептердин жарактуу мөөнөтү 5 жыл болгондуктан албетте бардык эле окутуу мекемелерин 100% камсыздоо мүмкүн эмес. Мындай көрсөткүчкө бир класстын окуу китептеринин камсыздалышы менен жетишсе болот, бирок биздин министрлик биздеги китептердин бара-бара толук алмаштырылышын көздөдү. Албетте биз да ошого умтулабыз, негизинен каржылоо маселеси келип чыгат. Работа учителя будет во многом облегчена. Деп ишендирди Билим жана Илим министрлигинин адиси Чынара Курбанова. Окуу жылынын башталышы менен окутуу кыргыз, орус жана өзбек тилдеринде жүргүзүлгөн мектептер үчүн 28 аталыштагы окуу китептери басылып чыгарылат. Бирок ал окуу китептерин өңдүрүшкө толук киргизүү үчүн дагы болбоду дегенде 2 жыл талап кылынарын Билим жана Илим министрлиги айтууда.
Балдарга китептерди ата-энелер сатып беришүүдө. Жалпысынан республика боюнча мектептердин окуу китептери менен камсыз болуусу 75% түзөт. Жаңы муундагы китептерди чыгаруу менен бул көрсөткүчтү 78% көтөрүү пландаштырылууда. Ал эми мектептерди китеп менен толук камсыздоо үчүн башында 700 миллион сом, андан кийин жыл сайын 200 миллион сом акча каражаты керектигин билдиришти. Демек 12 миллион окуу китебин чыгаруу оңой маселе эмес. Бирок мектептерде кандай жана кайсыл китеп менен окутулса, келечекте өлкөнү башкарган жаңы муундардын сапаты жана деңгээли аныкталат эмеспи? Материалды атайын айда болуп яр үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.